Самарбың Абылай, атаңдын көдү арман кылып баш урсам, энекем шорду табылбай, так ошентип турганда бөлөгүн айтып нетейин, курман болуп чыркырап, ошол кезде энеме тегерендим буркурап, атаңдын көдү дүнүйө басмандан алганын күнү үркөлдү, башыма 60 мүшкүл бир келди, кабырга сөөгүм сөгүлдү, санам санга бөлүндү, көзүмүн жынышы миң тала бөлөк бөлөк төгүлдү, кызы табак дүйнө ошол күнү ялбанга жалгыздыгы көрүндү. Кагылбаян, энекем, ушул жерден айрылып кантип кетем, кетемин, мурага кантип жетемин? Кагылбаян, энекем, тилекке кантип өтөмүн? Тилегим ташка чабылап, эми мен бет алган жайга курган жан кантип тентип кетем деп, энемдин эмчектен соруп бакырып, ошол кезде энемди атаңдын көрү дүнүйө алапайым таба албай, бойлонгон кызыл тил үстүмө түшүп, караң күн белимен кармап бүктөдүм энекемди, курган жана ошондо куланганага сурга жүктөдүм. Көк булуңдун токойду касиеттүү мазарга көдөнгө атпай сана көрүнө, кудай чийип койгонго көтөрбөй турган чараң. Санам эле санга бөлүнүп, 60 санам миң мүшкүл төбөмө келди көрүнүп, эмчегинен бир алдырып эле идим жаманат. Кагылайын энемди бир калайман салам деп, кайрылып калсага канга кагылайын, энекем, аманат коюп кетейин, сенин эптеп эле жүктөп алам деп, кулдан сурган агыңа тапсойгомун. Көк булуңдун токойго көрсөм мүшкүл энемдин эмчегинен бир жыттап, курган жан аманатканага коюп койгом. Ошондон эситкен эрмажик эс тутканым ошол эр мөзжүтү кийгизип, мажыке көк аланым мингизип, ичим чылдап чок болуп, кантип турам токтолуп, кара алдымдан кайрылып, ошол кезде береки меке кылган энекемен айрылып, кайра тартып курган жан ошондо кулан сурду сойгомун. Көк булуңдун токойго энекемди койгонун, жан бөлүнүп чыркырап, энекелеп буркурап, өлөйүн деп өлө албай, өз жандын өзүм кыя албай, көздүн жашын тыя албай, саманым санга сөгүлүп, көздүн жашы төгүлүп, көрүнөсү куу мүшкүл маңдайыма көрүнүп, капа болуп турганда кайнап аткан манжунун көп экенин көрдүңбү? Былкылдаган манжунун чөп экенин көрдүңбү? Каптап кетсе калмактын сел экенин көрдүңбү? Кара курттай каканча эл экенин көрдүңбү? Ошол кезде береки каны жардык кылыптыр, кулай бежинди уруптур, чепежинели чогулуп, атаңдын көрү дүнүйө мына эми карап отурсаң, казган экен орунду, кайнаткан экен шорунду, чечкен экен тонунду, кылган экен сызыкты, салган экен бузукту, буягын бери чеп кылып, тиягын бери чеп кылып, буйрук менен кысталап, доолбостун уруптур, токтоп колун жыйыптыр, кол эсине жаңылтып, ушундай шумдук кылыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө каны буйрук кылганда эли каптап келиптир, эр башына экиден ошондой кирпич бериптир. Атаңдын көрү дүнүйө ошо торогон экен жолумду, жиби жок байлап алыптыр, мына минтип колумду кылган экен сонумду, эр басайын экиден берип койгон кирпичтин эл экенин карачы, атооңу тоңкоргон сел экенин карачы, чалияр чаркы жетпеген эл экенин карачы, экиден кирпичти. Чуңкуруна салыптыр, эки ууч топурак эр басайын алыптыр. Кечээ таңгашкай сүргенде, жерге жарык тийгенде, качайын деп ой кылсам, атаңдын көзү дүнүйө торго салып алыптыр. Түүрүлөйт жим казбай орго салып салыптыр. Ошо качайын деп ой кылып, таңгашкая сүргенде, бийиги 40 кез аң болгон, чуңкуру 40 кез там болгон, кете албай башым мал болгон, торогон экен жолумду, көргөзгөн экен сонумду. Көп экенин көрдүңбү, толкуп аткан карагыр бел экенин көрдүңбү, тоолу кылган топурак эл экенин көрдүңбү? Ошо келген экен топурак, атаңдын көзү дүнүйө чуңкуру 40 кез аң болуп, бийиги 40 кез там болуп, кете албай башым маң болуп, кабырга сөөгүм сөгүлүп, өлүм көзгө көрүнүп, айланайын ажигим, атаңдын көр дүнүйө арка кылган паанайым, кара турган таалайым, колго кооп кийгизип, бала кетти салате, эки көз тең чукуп, кандарынын алдына кылычтап айдап барате, эзепти тартате, эсепти табате. Атаңдын көзү дүнүйө чыркыратып кужанды кылыч менен чабате, эзелки жинди кагате деп. Ошондо мажигим, уккун менин сөзүмдү, жумдуң базып көзүңдү, андан көрө кудайдын ар жазганын көрөлү. Айлансак болот алдага, эми дубалга тийип өлөлү, ат тизгинин жыялы, мындан кордук кылгыча, аманат жанды кыялы, 40 кез салган дубалга сараланы бер салып, чынмын жандым уралы, колума түшүп өлгүчө, мөңкүчө чыкпас адамдын торуна түшүп өлгүчө, кулак башты кестирип, кордук менен жүргүчө, эми мажик сөзүмдү, жумгун мажик көзүңдү деп. Ошондо кырганжан мажигердин окороо тийген чоң чылбыр колунан жулуп алганмын, үзөңгүнүн боолугу 12 курчай чалганмын. Алдымдагы сарала оңуй солуй камчы уруп, оң тетири теминип, дубалды көздөй чогойдум. Дубалга жакын калганда, ошондон айттым сөзүмдү: «Жараткан куда жаратылык, жол бергин», — деп кыйкырып, жумуйдум көзүмдү. Көздү жумган себебим, көзөндөн ыргып кеткиче, бутум мындай жан таттуу, колдон тайып кеткиче, кызы талак мал таттуу, ат тизгинин жыябы, 6000 жашка келсе да, ушул кайран туйгунбаш кара жерге кыябы. Өлсө киши береки, ошол кезде жанакы өлөм деп кудай урабы, бир беш кол соңдосо, бүйүштү бычак кармап турбасо, бир беш кол салбаса, пенде жаны керек деп өзү сууруп албаса, бушуп турган алтын жан өлөмгө киши кыябы. Уктум азык сөзүмдү, жаалдадым ошондо, жуумадым көзүмдү. Алдымдагы сарала коштогонум мермажик көк ала менен жетелеп, олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, каар салып бакырып, жараткан деп ошондо жол бергин деп чакырып, дубалды көздөй чогойдум. Ошол кезде олуя асмандан ошондо нур берсең, урун чачты деп. Ушул кезде ойгулам 40ке салган дубалын кашкаган кара жол кылып, кагылбайын кудурет жерге жанчтай басты деп. Мына ошондо жанакы буйрук менен сарала дубалдын каштай качты деп. Ушул кезде ойгулам калайманды баштады, качырып келип саралам бек түйүлүп алганда, карс курс этип кабыргам кыйрап кете таштады, белим кетти зыркырап. Эки бийден карасам, ошол кезде берейки жанчылып эти быркырап, өлдүмбү деп ой кылып, чыма чыңдап күйүндөп, ошондо чыңындай жандан түңүлдүм. Кызыл талак куу дүйнө алдамчысы билинди. Бир кезекте көз ачсам, арзакка барып түк түштү. Ай, сарала бууданым төрт аяктап бүк түштү. Өлдүбү десем, саралам буту колу кыйрап, кыйкырып душман жетет, кыякка салып талкалап, мени каканга байлап кетет деп, кайран жандан түңүлүп, кагып койсоң, сарала астымдагы мен аман, бел сынып кетти деп, эми ажалым кетти деп, кыймылдасам, курган жан үстүндеги мен аман. Арка жагын карасам, көк ала менен ээлигип, көк жалмажык кошоман. Атаңдын. Дүнүйө аман эсен тең аман. Урматтуу радио угуучулар, сиздер «Улуу Манасты укчу маал» түрмөгүбүздөн «Алмамбеттин Көкчөгө келиши» бөлүмүн залкар манасчы Саякбай Каралаевдин айтуусунда уктуңуздар.